Көпчүлүк жаш энелер өзү иштебей отурганына карабай, балдар үчүн өкмөттөн жөлөк пул ала албай убара. Анткени өкмөт тараптан жөлөк пул алууга коюлган талаптар абдан көп. Айылдык кеңештеги айымдар билдиргендей, бул маселе аймактардагы ар бир жаш үй-бүлөнүн көйгөйү. Жамгырда жашын төгүп ыйласа, инвалид баланды апарып көрсөтүшкө акчам жок. Же мага нормальный деме жок. Болгону 2000-2500 пенсия чыгарып берет экен. Ал пенсия эч тикисин жетпейт. Же шакарына жетпейт, же башкасына жетпейт. Же ал жашы жете элек келин пенсия албайт. Анан кийин бир нерсе десе эле кайнатанын пенсиясы бар, кайнененин пенсиясы бар. А кайната, кайнене өзү үчүн жашайт да. Ал иштеп эмгек кылып чыккан. Эгерде жарандын ата-энеси пенсия жашындагылар болсо, балдар үчүн жөлөк пул берилбейт. Мындан сырткары да бир канча шарттар коюлган. Талаптар көп болгондуктан, керектүү документтерди даярдоо жөнөкөй инсандардын колунан келбей калат. Тескерсинче колунда бар айрымшылуундар ортодо пайдаланып калып жатканы ачуу чындык. Муктаждык болсо дагы, чоң нитеген жетте минип жүрсө дагы, ушул пособияга алганга аракет кылышат. Эми чын айтайын, курал айды өзүңөр билесиңер, куралы. Ошон үчүн бул маселе бар. Анан кийин биз былтыр ушул биздин эмелегибиз менен жакшы бир мыйзам алдык, аз камсыз үй бүлөлөргө фиксированный справка керек жок. Билим берүү, саламаттык сактоо, деги эле коомдогу ар түрдүү терс кырдаалдар жаңы шайланган айылдык кеңеш депутаттарын көңүл кош калтырган жок. Өзгөчө коңшу өлкөлөр менен чектеш айылдардагы абалды жөнгө салуу зарылчылыгы да күч экендигин эл өкүлдөрү белгилешти. Мына чек ара маселесин чечүү, билесиздер, бул бир жактуу чечилбейт экен. Эки жак сүйлөшүү менен чечилген маселе экен. Анан чек ара маселесинде көйгөйдүн көпчүлүгү мен как раз уже коргоо комитетинин ачык айтылган көйгөйлөрдө көп экен, мамлекеттик сыр деген бар экен. Ал эми биздин азыр дагы бүгүнкү күндө азыр Ташкентте жүрүп атат тергөө, андан мурда Душанбеде жүргөн тергөөнү. Көпчүлүк көйгөйлөр алыскы айыл кыштактарда. Бирок алар бийликтегилерге же жогорку кеңештеги депутаттарга жетпей калат. Андыктан форумдун уюштуруучулары маселени чечүү үчүн жогорку кеңеш депутаттарын айылдан келген эл өкүлдөрү менен кезиктирип, чечилбеген маселелерди ортого салып, кандайдыр бир жыйынтык чыгарууну максат кылышкан. Кыздарды эрте куракта турмушка берүү, ошол эле мезгилде катталбаган никеде жашоо, ошол катталбаган никеде жашагандан кийин ажырашуу, аялдын балдарга да болгон укугу мисалы тебеленип калат, ошол эле мезгилде мисалы мүлккө болгон укугу да тебеленет да. Анан кийин жанагы официалдуу түрдө атасы же апасы деген статуска да ээ болбой калат. Мына ошол маселелердин баардыгын эртеге да көтөрүп чыгабыз. Бул маселе аябай кеңири. Ошондой эле соңку учурлары жалпы коомдук окуяларга айымдардын катышуусу азайган. Алсак жогорку кеңеш, айылдык кеңештерге депутат болгон айымдар жылдан жылга кыскарууда. Быйылкы жылда айылдык кеңеш депутаттыгына жалпы 3215 жаран шайланса, анын болгону 243 айымдар. Бул көрсөткүч жылдан жылга азайып бара жатканы өкүнүчтүү. Ага карабай, мындай жолугушуу бат-баттан өткөрүлүп турса, коом үчүн оң жыйынтык болоруна эл өкүлдөрү да ишенет. Көп маселелер, мен ойлойм, ушу биргеликте, да, бир багытта иштесек, ал көйгөйлөрдү эми баарысын чечилбесе дагы мындай ирет менен чечкени болот. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Берим жаңылыктары.